Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, каналыбыздын катталуучулары! Мен азыр Кызыл-Кыя шаарында турамын. Кызыл-Кыя шаарында сырттан эле кетип калбастан, но навестин ичине бир аз убакыт бөлүп киргенге аракет кылыңыздар, туугандар. Себеби бул жерде дарыбыздын баары ушул жерде экен. Издеген дарыбызыңыздарды бул жерден табасыздар. Коон десеңиздер коон, дарбыз десеңиздер дарбыз. Мына, биринчи чыгарылышыбызда жол жакты көргөзгөн элек, а мында ичкерин тартып көргөзүп жатабыз. Өзүңүздөрдүн жеке рекламаларыңыздарды биз аркылуу жарыяга чыгарып пайдалансаңыздар болот. Август айы ичи, сентябрдын 10уна чейин рекламалар скидка болот сиздер үчүн. Мына, пайдаланып калыңыздар. Кадамжай шаарынын ичинде 500 сомдон, Кызыл-Кыя шаарына 700 сомдон, дагы алысыраак жерлерге 1000 сомдон жолго карап эсептеп, тартып чыгарып беребиз. Кайрылыңыздар, ошондой эле каналга катталыңыздар. Сиздерге аз эле секундту алган болсо, ал биз үчүн өтө чоң маанилүү. Ошондуктан подписаться кнопкасын басып коюңуздар. Бул рекламабыз жакында, 1-сентябрь окуу ачылат. Ошол окуу ачылышына балдарыңыздардын, көпчүлүктүн балдары мектепке барат. Биз азыр Кадамжай шаарынын подземкасында турабыз. Ушул жерге келип, балдарыңыздарга тетрадь, ручка ала турган болсоңуздар, алып кетсеңиздер болот. Бул жер жаңы ачылды, сиздерге жакшы скидкаларды жүргүзүп берет. Ушул жерди сунуштап кетебиз, арзан баада алып кетесиздер, келиңиздер. Эми, туугандар, сиздерге кызыкты. Мына караңыздар, дарыбызды жүктөгөнүн, баракелде, баракелде. Мына машинаны базар жок, сүйрөлүп сүйрөлүп калайын деген. Мен Атакул акеге окшоп бул машинанын ээсиге рахмат айткым келбейт, бирок ушул машинага рахмат айткым келет. Мына караңыздар, могу пакет менен тосулуп калайын дептир, асты сүйрөлүп калайын деп. Мына караңыздар, эй, азамат, ушул орустун машинесине. Кыргыз деген ушундайбыз, мына ишти ушундай кылыш керек. Толтуруп салыптыр ичини. Мына ичини көрдүңүздөр, ичини мына, базар жок. Биздин Кызыл-Кыянын дыйкандары күчтүү, ушундай катуу. Биз буга чейин ушул дарбыздар каерден өсөт, кантип өскөн, мурдагы жылы Төө мойнунда барып, өскөн жерлерине татканбыз. Мына ошол жерден дыйкандар, алып саткан агаларыбыз алып келип, мына сатып олтурат. Ассаламу алейкум! Сырттан келдиби, сырттан? Ана, мен сыртты жакшы билем, мына сыртка барганмын. Төө моюн айыл аймагы, Сырт айылынын тургундары, эгер алыста жүргөн болсоңуздар, лайк басыңыздар. Ассаламу алейкум! Мына ким? Төлөнжан ака, ден соолуктар жакшыбы, ака? Жакшы, рахмат, жакшы. Түшүм жакшы болдубу? Жакшы, жакшы. Ысыкта кыйналбадыңыздарбы? Я, кудайга шүгүр. Канчадан эми тарбыздар? Дарбыздарды 40 миңден кам бар деп атабыз да. Жок, баасы, пулу? Оптом. Оптомбу? Канча тонна бул жерде? 205 так. 205 үштүк дарбыз экен, 40 000 сомдон кеми бар экен. Канча тонна чыгат бул эми? 2 тонна. 2 тонна чыгат. Ушул жерге келип, ушул акабыздан дагы алганга аракет кылыңыздар. Баягы Кадамжайга, Баткенге, биз тарапка, Исманага алып кете тургандар, мына ушул номер экен, мына ушул портер 917ге да келиңиздер. Болду, ака, иштериңизге ийгилик. Майли, рахмат. Акам обедке жөнөдү, курсагы ачты. Ойлойсуздарбы, дарбыз жей берсе эле курсак тоет деп? Жок, эй. Бул жагында да бар дарбыздар. Биз мынау портердин аркасына жүктөлгөн, караңыздар, ушунчалык жакшы көрдүм. Канча бул коондар, ака? Канчадан? Ээси бар, сурай берели. Сизде канча тарбыздар? Штук, а? 220 штук жүктөлүптүр ушул жерге. Бул 1 тонна чыгабы? 1 тонна чыгабы? Ашабы? Каяктан келди булар? Төө мойнунан, а? Сому канча? Акчасы канча? Акчасы. Оптом сатасыздарбы? Бул жерде оптом. Оптом канча болушу мүмкүн энди ушул? Бул жерде, туугандар, полный оптом сатылат экен. Бул дагы оптом ошондо, а? Негизи канча? 25 да бул жерде, а? Мында кызыгып алам дегендер болсо. Оптомго 20 сомдон экен мына. Оптом алып, кадам жайга барып саткандар. 30 сомдон сатат экенсиздер да көрсө. Эх, жакшы. Базарыңыздар берсин, а? Узун колуңга окшогондарыбыз экен. Мына дарыбызды караңыздар. Бул эмне деген мынау мындай жазуу дегени, бул типа немеби? Медицинадан өттү дегендей справкабы? Жакшы. Көрдүңүздөрбү? Текшерүүдөн өткөрүп, лабораториялык текшерүүдөн өткөрүп, анан сатышып атат экен. Кызыл Кыянын дыйкандары да мына базарда өнүккөн. Ассалому алейкум. Сизде дагы оптом да? Канча тонна бул жерде? 1 тонна 250 килограмм. Тоо моюнбу? Тоже тоо моюн. Мына медицинадан өттү деген справка. Мындай жаңылыкты быйыл биринчи жолу мына 2023 көрүп атам мына. Таң калдыңыздарбы? Демек, дарбыздарга гарантия бар. Мынаны караңыздар эми, мына тыгылып калган дарбыздар эми. Базар жок мына. Дарбызды караңыздар. Кайсыны? Болду. Бунун эле справкасы бар да, медицинадан өттү деген мына дарбыз. Каяктан келди? Төмоюн. Бул жерде канча тонна? 2 тонна бар. 2 тонна дарбыз бар экен. Дыйкансыздар да? Дыйкан, ооба, дыйкан. Азамат, ушул туугандар жакшы ой пикир калтырып, дуба кылып, бата кылган ушул дыйкандарга да рахмат. Бул канча деген мээнеттер, а? Канча деген күч сарпталды. Мынтип өстүрүп, жүктөп алып келген экен, караңыздар. Машалла, машалла, Алла Таалага шүгүрлөр болсун мына ушундай бышыкчылык күндөргө жеткиргенине. Дыйкан акабызга да рахмат. Рахмат. Өстүрө бериңиз, оорубаңыз, ден соолукта болуңуз. Муну караңыздар эми. Мен муну көрүп туруп эле тоюп калып атам, э. Караңыздар. Акаларыбыз дагы жыргап-жыргап жүрүшөт мына. Мына дарбызды караңыздар, э, мына. Толтура дарбыздар. О, мына дагы бир справкасы менен турат мына. Медицинадан өттү деген мына, көрдүңүздөрбү? Демек, бул жерге кирип туруп оптом алсаңыздар 20 сомдон да сиздерде дагы, а? Башталышта 20 сомдон беребиз деди. Оптом ада 20дан. Жакшыраак сүйлөшсөңүздөр, балким 18 сомдон же Кайсы каналсың? Кадамжай медиадан. Мунун ичинде дагы бар экен мына. Балким 16 сомдон берер, эми сиздердин сүйлөшүшүңүздөргө карайт. Жол жерден керек алып, мен дагы ассалому алейкум. Жумалар кабыл болсун. Жок. Жок, биз баягындай эмеспиз. Бирөөлөрдү үйлөп, бирөөлөрдү, кыскасы, тарыбыз толтура экен мына. Каналга катталыңыздар. Каяктан келди бул тарыбыздар, ака? Бүт барды төмөймү бул жерде? Мына дагы справка көрдүңүздөр. Жакшы. Ооба. Биз да эми баштадык да, секин эми кичине мындай көрөлүчү депчи. Кадамжайдан келдик, ооба. Каналга катталыңыздар.